Эми казино, аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин, бирок эми казинодон да алышыбыз керек. Бул жерде миллиард миллиард сомдор келет бюджетке. Ар бир кылган ишиме баа берип, туура эмес кетип атсам, ошону сындап, туура жолго буруп, кеңешиңиздерди берип, мага жардам берип туруңуздар. Мына ушул казино деген балекеттердин баардыгын жоюп жибергенге деги эле биздин мамлекеттин ичинде таптакыр болбостугуна баардыгыбыз бирдиктүү болгон болсок, албетте, баардык адамдар биздин 85% мусулмандардын көз карашы менен эсептешпей койбойт демекчимин. Деги эле кумар оюндарынын кандай пайдасы, кандай зыяны бар? Бул кумар оюндарында эч кандай пайда жок. Ошол көрүнгөн пайда зыяндын ана башы деп эсептелинет. Мына ошол казинолордун жана башка мындай бир кумар оюндарынын бир кайсы бир деңгээлдеги пайдасы же болбосо мамлекетке төгүлүп жаткан налогтордун санын айтышып, ошону менен казинолордун бир жакшы экендигин далилдеп берген учурлар кездешет. Албетте, булардын баардыгы шайтандын адамдын жүрөгүнө салып жаткан оюндарынын катарына кошулат, таптакыр туура эмес көрүнүш.